Москва районунда, Кош Түбө айыл, Москва районуна караштуу Кош Түбө айылында выбор аябай жакшы өтүп атат. Мурун мындан, мен мына 60тамын, канча жыл выборго келчү элек, ызы чуу болчу элек, уруу уруу, айыл айыл, көчө көчө болуп бөлүнчүбүз. Азыр бири бирибизди көргөн жокпуз, келебиз, кетебиз. Жакшы, таза, ачык айкын өтүп атат. Биз ыраазыбыз ушундай выбор өтүп атканына. Шайлоо болуп атат. Биз ушул Красный айыл өкмөтүнүн жарандары ушу выборго келип, шайлоого келип, өз ыктыяры менен шайлоо болуп атат. Биз ушу Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдойбуз. Биз өзүбүз аны колдоп алганбыз, президент. Азыр мына мыйзам түрүндө шайлоо өтүп атат, өз ыктыяры менен. Ар бир адамдар ташымай, сатып алган жок, өздөрү каалоосу менен шайлоо жүрүп атат. Эч кандай тартип жок, тартип бузулган эме болгон жок. Ошону биз саясатты колдоп, Садыр Нуркожоевичти колдоп, баарыбыз аракет кылып атабыз. Кош Түбөнүн айылынын тургундары болобуз, Московский районунун жительдерибиз. Бүгүнкү күндө биздин выбор, кудай буюрса, жакшы өтүп атат. Мурункудай эмес, подкуп болгон жок, между айылдын ичинде разногласия болгон жок, эч ким уруу менен бөлүшкөн жок. Кудай буюрса, Московский районунда, Кош Төбө айылында выбор жакшы өтүп атат.